بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. قال سفيان بن حسين: ذكرت رجلا بسوء عند إياس بن معاوية. Мен бир кишинин жаман экенин Ияс ибн Муавиянын алдында айттым. Ияс ибн Муавия ал Басри, атактуу аалым, казы, өзүнүн акылдуулугу менен, интеллектүүлүгү менен атагы чыккан киши, хижри 122-жылы ааламдан өткөн. Суфиян ибн Хусейн айтат: ذكرت رجلا بسوء عند إياس ибн Муавия. Мен бир кишинин жаман экенин Ияс ибн Муавиянын алдында айттым. فنظر في وجهي. Ал менин жүзүмө карады жана айтты: وقال: أغزوت الروم؟ Сен римлиндер менен согушкансыңбы, мындайча айтканда, византиялыктарга каршы казатка чыккансыңбы деп айтты. قلت: لا. Мен жок деп айттым. قال, айтты: فالسند والهند والترك. Индейцтер менен, Синдин жашоочулары мененчи, индийлер мененчи, түрк уруулары мененчи? Ал заманда түрк уруулары мусулман эмес болгон болчу. قلت: لا. Мен айттым: жок. قال, айтты: أفتسلم منك الروم والسند والهند والترك ولم يسلم منك أخوك المسلم؟ Сенден римлиндер, синдийлер, индийлер, түрктөр саламат калып жатса, эми сенден мусулман бурадар, бир тууганың аманда саламат калбаса, сенден кутулбаса деп айтты. قال: فلم أعد بعدها. Суфиян ибн Хусейн айтат: мен эч качан мындай айтпай турган болдум, эч качан ошондой бирөөнүн жамандыгын айтпай турган болдум дейт. Карасаңыз, кандай сонун насаат, осуят Ияс ибн Муавиядан. Кээде бизден душмандарыбыз аманда саламатта калат, зыянсыз калат да, ал эми биздин тилибизден, колубуздан мусулман бурадарлар запкы тартат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткандай, бут санамдарга сыйынган бутпарастарды аманда калтырып, саламат калтырып, ислам элине, мусулмандарга зыян берет. Аллах Таала ыймандуулар тууралуу эмне деп айткан? Капырларга катуу өктөм, ал эми бири бирине боорукер. Ыймандууларга ырайымдуу, капырларга каардуу. Валлаху алам.